Ассалому алейкум, жалпы Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы замандаштар, мекендештер, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Биздин мынабул бүгүнкү чыгарылышыбызды албетте жакшылап назар салып көрүңүздөр. Биз сиздер сураган плиталарды, мамычаларды, лотокторду тартканы Оштогу ЖБ4 заводуна келдик. Түз эле бурулушунда турабыз, ичкери кирип барабыз. Заводдун ичине кирип, кепке тартып, сиздерге албетте колубуздан келишинче, алыбыз жетишинче маалымат алып бергенге аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. ЖБ4кө киребиз. Так, туугандар, жүрүңүздөр эми. Секин абамдын аркасынан кирели. ЖБ бетондогу бүт сатыла турган, мына сиздер экранда көрүп турган материалдарды чагылдырып көрсөтөбүз. Абамдын убактын алам эми. Кайсыл жерден баштайлы, аба? Мына жерден Мына баштай жерден берелиби? Баштадык. Кандай болуп калды булар? Булар лотоктор, үйдүгө немелерге коебуз. Мына узундугу 2 метр, высотасы 20 сантиметрлик. 20 сантиметрлик. Ооба. Наркылар 40 сантиметрликтер. Узундугу 3 метр. 3 метрликтер. Ооба, Бул 3 деле 3 метр. метр экен анда. Ооба, 3 метрден баардыгы булар. Бул 20лык экен, аркысы 40 сантиметрден 40тын. экен, туугандар. Баалары кандай болуп калды? Дароо айтып кете берели, аба. Булар 2500, наркы 3000, 4000, 3800. Аркысы 4000 экен, бир аз кеми бар экен, туугандар. Булар 2500ден экен. Мына сиздер көрүп турган 20лык лотокторчу, үйгө иштеткенге жана башкага дегендейчи. Мына көпүрөлөр. Үйдүн алдына. Ооба, үйдүн алдына, каналдарга койсо болот. Булар 3 метрден 7 метрге дейин кылып беребиз. 3 метрден 7 метрге чейин. Ооба. Высотасы канча болот мунун? Высотасы 3 метрликтер 20 сантиметр, 4 метрден жогорукулары уже 25 сантиметрден. Азыр 20дан жогору да, 25 окшойт бул, а? 25. 6 менен 7 метрликтер уже 33 сантиметрден. Ого. Баасы кандай болуп калды бунун? Бунуку 28 000. 28. Азырынча ушундай бааларда жүргөн. Мына жүрүңүздөр. ЖБ бетондобуз, туугандар, көрүп атасыздарбы? Мыналар септиктер баба? Ооба, септиктердики булар. Мыналар 1,5 метрлик, 1 метрлик, 1,5 метр, 2 метрликтер. Септиктерге, анан азыр кудук кылып атышат, суу сактаганга. Основном ушудан алып атышат элдер. Үч түрү бар демек. Үч түрү бар. Высотасы баары 90 болобу? 90. И 60тык дагы болот. Кээ бир жери жетпей калса, 60тыктарынан берем. Үч түрдүн, ооба. Болду. Туугандар, бунун үч түрү бар экен. 1 метрлик, 1,5, анан 2 метрлик болот экен. Высоталары 90, анан жетпей калган жерине кааласаңыздар 60тык кылып берет экен. Бунун баалары кандай болуп калды эми, аба? 1 метрликтери 2300, мынакы 1,5дыкы 3800, 2 метрдики 5000. Баасын уктуңуздар, туугандар, 2 метрдики 5000 экен. Бул жагыңыз көпүрө. Бул лотоктор. Баягы немелерге коебуз. Айыл жеринде. Айыл жерлеринде. Булар 40 сантиметрден 1 метрге чейин. Төрт түрү бар. Төрт түрү. 40тыгы, 60тыгы, 80дик, 1 метрлик. Узундугу 6 метр. 6 метр. Баалары демек метрине карап чоңоёт экен. Метрине барган сайын чоңое берет. Мунуңуз азыр 40тык. 40тык 8000, 8000ден 20 000, 18 000ге чейин. Болду. Ар кыл түрү бар. 8000ден 18 000ге чейин экен, туугандар, размерине карап баасы дагы чоңое берет экен. Бул 40тык, баасы 8000. Ошодон дальше кете бересиздер, 1 метрликке чейин кетет экенсиздер. Узуну дагы кете береби, узуну же? 6 метрден баардыгы. Болду. Тегиз 6 метр экен. Жүрүңүз ал. Ал баягы сиз айткан 60 метр, 60 сантиметрликтер окшойт. Мыналар, ооба. Жана мынаны коюп келгенде кээ бир жерде туура келбей калат го. Ошого. Болду. Высотасына карап. Мыналар эмне болду, аба? Булар лотоктор. Лоток. Ширинасын каалаганда алып кете берет, высотасы 1,20, узундугу 6 метр. Таяр апарып эле коюп коет экенбиз. Ооба. Мына арматурасы чыгып турат го, ушулардан уланат да чоңоюп кете берет. Болду мына. Ширинасы. Арматураларды көрүп атасыздар, туугандар. Размерлерин жазып коюшат экен мынандай кылыпчы. 1,5 деп коюптур бул жагына. Илебой нерсени тапсаңыздар болот экен, кыскасы, туугандар. Мен жакшы түшүнбөй атам. Аба маркасынан кетип атам, кыскасы. Мыналар да көпүрөлөр. Бул силовой потокко коюлат основном. Тикесинен. Тикесинен тургузулуп коюлат. Көпүрөлөр. Азыр баягы Ош Бишкекке кандайынан коюлуп атат? Ош Бишкекке ушудан мыналардан экөөнү тең. Экөөнү тең. Ооба. Bundan кичинекей арыктарга булдан мынадан, чоңдорго болот. Силовой потокторго мынаны коюп атат. Көпүрөнүкү калыңыраак болот окшойт, а? Булар бетону калың болот, ичине двойной армирование кетет, 8диктен 12ге дейин эки түрү куюлат. 1 метрдин эки түрү бар. Ширинасы 11, 14кө дейин эки түрү бар. Калыңдыгын караңыздар. Арматурасы да ичиндеги эки кыл болот. Билем, азыр спецзаказ кетип атат да ошол. Ооба, Ош Бишкек жолуна. Мына бул да ошондой 1,5дыктар. Бул 1 метр, бул 1,5дыктар. 1 метр экен, бул 1,5 экен. Туугандар, булар заказ менен Ош Бишкек жолуна кетип Только атат экен. заказ менен да булар. Мунун ичинде двухслойный арматура кетет экен, калың арматуралар да. Мына ЗК 4 дегени, мына ЗК 3. Толщинасын кара. Туура. 2 сантиметрге короткий. Бул 8дик арматурадан двойной кетет. Мынага 10дуктан эки слой кетет. Толщинасынан бөлөк. Толщинасынан экен да. Ооба. Бул баалары кандай болот эми булардын? Баалары 8000ден жогору кетет. Ошондой. Жогору. Ооба. 8000ден жогору экен булар. Жүрө бериңиз. Мына столболор. Мамычалар деңиз. Мамычалар, электр мамычалар булар, короче. 9,5 метрлик бар, 11 метрлик, 16лык. 16лык биз высоковольтныйларга, айыл жерине, жаңы неме кылган жер конуштарга мыналарды берип атабыз. Азыр 11 метрлик бул. Я, бул 9,5, 11 метрдин ар жакта. Мына арматураны көрүп атасыздар, туугандар. Ичине эми хамуттар салынган. Бар жогу бар, Сетка болгон. сеткалар бар. Проект боюнча муну жалаң 12 болуш керек, биз наоборот кылганбыз. 2 12, 2 14 кылганбыз. Усилить эткенбиз. Бул үч түрү бар экен, туугандар. Мамычанынчы үч түрү бар экен. Булар канчадан болуп калды, аба? А, Мына мамычалар айылга кете турган. булар 11 300дөн 13 000, берки 42 000 высоковольтный. Высоковольтныйлар. Андан кийин көпүрөнүн кичинекейлери бар. Мына. А, бул ичине сап койгон деңиз. Ооба. Булар диаметр ичи 70, сырты 90. Бул да көпүрөлөр. И ушунун эле 50лүүсү бар, сырты 70 көпүрөлөр. Размери көп экен да бунун, да? Ооба. Түрү көп. Заказ берсеңиздер болот экен, туугандар. Мына кичинекейди көрүп атасыздар. Мындан да кичинекей кылып жасап берет экен сиздергечи. Нар жакта турат. Мына. А, мынакей. Мына. Эң кенжеси, кичинекей ушул. 50түк. 50. 50, сырты менен 70. Болду. Мамычаларды тартып алайын бир. Иш кызуу жүрүп атат, туугандар. Так. Мыналарды айтпай эле коеюн. Мыналар көпүрөлөр. Кичинекей Ушу көпүрө. жанагы көргөзгөн лотоктордун үстүнө коюлат, машина өтө турган. Армированиясы 11 катардан, арматура 14түктөн коюлат. Усиленный вариант бар, 16лыктан коюлат. Эки түрү бар. 11 катар арматура коюлат буга. Ичине. Буну Двойной. жөндөп эле алып барып көпүрөнүн ордуна койсок болот экен да, Боло берет. фундамент куюп. Ооба. Канчадан мунуңуз эми? 3600дөн. 3600дөн экен, туугандар. Көпүрө кылам десеңиздер, түрүнөн табат экенсиздер. Ишти көрүп атасыздарбы, ишти кызуу жүрүп атканын? Мына лотокту куюп аткан жери. Мынакей лотоктор. Сетка таштап ичине. Мынандай көтөрүүчү жерлерин атайын. Маркасы 400дөн. 400дүк маркадан. 400 марка бетон куюлат буга. Лотоктор ушундай куюлат экен. Адашып кеткенсиң, бирөө жарым менен жүрбөсөң. Так. Ооба деңиздер. Иш илгери болсун. Ого! Ат жаныңдан ey. Эл кабардан көрөсүз ба? YouTube канал, YouTube канал. YouTube'дан көрөсүз, YouTube'дан. Ол азыр. Мыналарыңыз бакка аба? Ооба, азыр ошону көргөзөйүн деп келдим, атай. А, мынакей. Багбандар, дыйкандар келе берет экенсиздер. Ограждениягачы. Ограждение 2 метрден 2,5га дейин 3 түрү бар. 2 метр, 2,20, 2,5. Булар коюлганы. Эки катар 6лыктан коюлат, эки катар 5тен коюлат. Арматура. Ичине арматурасы. Ооба. Баалары кандай болуп калат эми? 2 метр. Баалары 2 метрлик бизде азыр 500дөн, 600, 2,20, 2,5, 2000, 2, 800. 2800дөн экен, 2,5. Я 800, 800. А, 800дөн экен. То есть 2,5 метрлиги 800 сомдон экен. Менен карап койгула. Мына бул 60тык турба, көпүрөнүкү. Арминиясы көрүп койгула. Шунда ток чыгабы? Ооба. Ого. 5 сантиметрден токуганбы муну? Ооба. Проект боюнча кылынат баардыгы. Болду. Мына бул дагы 1 метрликтер. 1 метрликтер. 60ты көргөзүп коеюнбу бул жакта? Жүрүңүз, аны да бир көрүп коелу. А мына ички опалубкалар болот экен да? Бул ичи, сырты мына жакта атат, мына 60тыктар. Болду, мынакей. Жана сиздер көргөн токулган зымдар, туугандар, мына ушундай болуп куюлуп чыгат экен. Мына. 60тык. Ичи 60, 5 метр узундугу. Болду. Узуну 5 метр экен. 17 миңден. 17 000 сом. Көпүрө кылып айылга 5 метр. же үйүңүздөрдүн алдына коем десеңиздер, туугандар, 17 000 сомдон экен. Или боюн заказ берсеңиздер болот экен жергечи. В основном азыр биз Бишкек менен иштешебиз да. Бишкекке Бишкек, жөнөтөсүздөр. Ой, жок, Ош Бишкек жолуна. А, жолуна деңиз. Ооба. Ушулардын баардыгы 80%ы да уже Ош Бишкек жолу болуп атат. Канча адам иштейт бул жерде, аба? 12. Оппа. Мынакей. Капактары бар экен, люктар. Туугандар. Мынаны дат коелу. Буларыңыз? Булар бордюрлар, тротуарга коюлат. Мынандай. Чекелерине. Ооба, мынандай коюлат. Мына. Кандай болуп калды бунун ичи? Сетка мак. Сетка эч нерсе коюлбайт, 400 марка бетон менен коюлат. Проекти ошондой. Баасы канчадан, аба? Баасы 210 сом. 210 1 сомдон метр экен. Бурчактар, узундугу. туугандар, чекелерге. Ана жүрүңүздөр, негизги тарапка кирели. Мыналар суу сактагыч, айыл жерлерин азыр таза сууга деп кылып атпайбызбы? Ошол суу сактагыч 100 кубтан 1000 кубка чейин ушуларды беребиз. Ушу менен чогултуп неме кылганда суу сактай турган неме болот. Чогултканда деңиз? Ооба, баардыгы чогултканда. Азыр заказ боюнча эките 150 куб, бир 500 куб бар. Суу кампа экен, туугандар, бул заказ менен кетип атат экен. Суу кампасы да. Айылга кампа кылам десеңиздер, келсеңиздер болот экен, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мынакей. Мына жанагы люктордун крышкаларынын алюминиевый. Мынау Койсалан крышка. 16лыкпы? 14түктөр. 14түкпү? Усиленный вариант. Да бардыгы. Мынакей люкс силерге, туугандар. Караңыздар. Этиги тарапта да турат. Арматура селы. А плита буяктабы, аба? А? Плиталар буякта турабы? Бөлөк жакта. Мына бу жанакы немени тап койсоң, 4 метрлик көпүрө дегениңиз, а? Ооба, 4 метрлик көргүлө. Мына, туугандар, арматура. Жанагы сиздерге айткан 4 метрлик деген көпүрө. 18дик арматурадан башталат. 18ден 28ге дейин узундан сайын чоңоёт. Сапатына мен чындап эле ыраазы болдум, туугандар. Караңыздар, кандай токулгандыгыны, бири-бирине улашкандыгыны, линия экен бул жагы. Мынаны көрүп койсоңор болот. Мына азыр пустотко чыгат, плиталар баягы. Ошонун армированный немеси, арматуралары. Плитага кетет экен мыналар, сиздер көргөн. 14түк арматурадан. 14түк арматуралар. Ишти кылып атат. Мына ушундай болот экен, туугандар. Ичине ушундай токулуп, ушундай болуп чыгат экен. Плиталар бүт баары. Жибе бетон. Полный ушул жерде даярданып чыгып кетет да. Даяр болуп бияка чыгат экен да. Ооба. Охо. Ишкана чоң экен да, аба, вообще. 16-17 гектар жер. Азыр бияка жүрөбүз. Ооба, азыр көргөзүп кетем, азыр бетон чыгарган жерди кандай кылат. Азыр экинчи дополнительный цех куруп атабыз, бетон чыга турганчы. Зерикпей көрүп атасыздарбы, туугандар? Абам баарын сиздерге айтып атат. Азырынча Ош Бишкек жолу менен ушул сиздер көргөн материалдардын көпчүлүгү ошол тарапка кетип атат экен. Баягы суу кампаны албетте эстеп калыңыздар, жакшы вариант экен. Алып барып кураштырат экенсиздер дагы, ичине сууну кампа кылып, сууну сактай берет. Бир айылга кете турган неме болот? Бир айылга 150 тонна дедиңизби? 150 кубтан жогору кетет. 150 кубтан жогору кетет. 1000 кубка чейин. 1000 кубка чейин. Ичиндеги арматураларды эми көрдүңүздөр. Андан бир катар чагылдырдык. Анча-мынча үйүбүзгө деле таштабасак керек андай арматуранычы. Мына лаборатория менен арматура начальниктери. YouTube каналга чыгабыз. Мына жаңы бетон чыгара турган цех курулуп атат да. Даяр бетон чыгарат. Даяр бетон чыгара турган цех курулуп атат. Кетип жүрөбүз, а? Бул саатына 80 куб чыгара турган цех болот. Наркыбыз бар, ал 60 кубтук. Эми өзүңүздөрдөн ашпаса керек, а? Жок, уже полный мына жаңы курулуп аткан үйлөргө бетон беребиз да. Жөнөтүп атасыздар. Жөнөтүп атабыз. Бүгүн 140 куб, эртең 2 күндө 500 кубтан 700 кубка чейин аракет. Көрүп атасыздарбы, жаңы өндүрүштөр. Плитага келдик, туугандар. Куюу процессин көрүп ал. Мына арматураларын көрөсүң азыр. Буну кой, эми бул жакта ичиндеги салынган арматураны көр. Бул канчалык цементтен азыр, аба? 400? Мынабулбу? Марка бетон ал жакта неме, цементтин келиши 400 марка стандарт менен алабыз биз. Без сертификат эч нерсе албайбыз. Арматуранын баардыгы российский, Новокузнецк, Челябинск. Бетон мынау плитанын турушуна карап маркалары алынат. 200 маркадан 300 маркага дейин. Азыр мынауга 200 марка алдык, мынага плитанын эки түрү бар. Высотасы 22 сантиметр и 15. Эки түрү бар. Эки түрү высотасы. Бирок булардын узундугу ар кыл. Клиенттин заказына карап кылып беребиз. Максимальный канчага чейин кылып бересиздер? 6.30га бери. 6.30га чейин жасалат экен. Эки түрү бар экен. 20, 15 бар экен. Мына клиенттердин заказы кандай болсо, ошого карап кылып беребиз. Мына заказ кылышты 2.40. 2.40ка 1 метр. Ширинасы 1, узундугу 2.40. Основном коридор алышат. Баягы үйгө дегиз, а? Ооба. Мына ушундай заказ беришет экен. Бул дагы заказ менен кетип атат. Маркировкасы, кандай арматура кетти, канча жүк көтөрдү, сейсмический зоналардын баардыгы жазылган. Болду, жазылат экен да. Мына карап кой, сейсмический зона 9 до 9 баллов дейт. Метр квадрат канча килограмм жүк көтөрөт. Мен түшүнбөйт элем, туугандар, ошон үчүн караңыздар, бүт баары жазылат экен. 9 баллга туруштук берет экен булар. Түрлөрүн тарта берип, ушул жерден неме болду. Бул түрү көп окшойт экен булар, а, заказ менен, аба? Эгерде узундук размерин алганда, ширинасын, узунун алганда 100 түрүнө жетип барат. Ого. Мынасы канча метр азыр? Кайсы? Мынабулбу? 8 ми, 6бы? Жок, 5.90. 5.90. Ширинасы 1.20. Высота 20. 22. Высота 22 экен. 3.90. Булар канчадан кетип калат эми, аба? Примерно. Азыр жаңы ценасы уже 13 000 болуп калды. Эми ал баа деле мындай туруктуу туруктуу эмес да, туурабы? Туура болбой атат азыр. Эмне дегенде, ушу мына доллардын немесине арматуранын кымбатташы көп бизге себепкер болду. 100дөн өтүп кетти. Арматура Россиядан келет экен да бүт баары. Только Россиядан бизде. Китайский же бишкекский иштетпейбиз. Мен сиздерге, туугандар, ар бирине баса белгилеп айтпадым. Баалары ар кандай болушу мүмкүн, бирдей болбойт. Эгерде заказ берем десеңиздер, 6.30га чейин заказ берсеңиздер болот экен. Мынандай плиталардычы үйүңүздөргөчү. Баасын албетте чалып сүйлөшүп, кенен сүйлөшөсүздөр. Ичиндеги арматураларыны кандай токулгандыгын жана алдыда көрдүңүздөр, туугандар. Эти көрүп атасыздарбы? Куюлуп, бери жылып келе берет экен. Караңыздар. Канча тоннага чейин көтөрүлөт, канча балга чейин туруштук берет. Бүт бардыгы мына ушул плитанын капталында мынандай болуп, отпечатка болуп жазылат экен. Аны эстеп калыңыздар. Бул жагын плиталар бүт баары. Бардыгы бар. Ширинасы 90дон 1.5га дейин. 90 менен 1.5, 5.60ка чейин куябыз. Бизде ходовой кайсыл азыр, а? Бардыгы. Бардыгы. Бул жерде мына. Даже готовый продукцияны чыгарып коюп атабыз. Бул июлга баргы жетпей, түгөнүп кетет, калбай калат бизде. Ал эми сезон башталды да, туурабы? Ооба, биз кышы менен ушуларды даярладык да баардыгын. Даже мына 9 метрлик көпүрөм да бар, көрдүңөрбү? А бул жакта деңиз? Могу чоң тешиги бар. Охо. 9 метрлик көпүрөм ушул. Көпүрө ошол. Ооба. Плиталарды көрүп атасыздар, туугандар. Бааларын дагы сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр. А бул жакта дагы бар экен, мынакей. Бул жерде ошондой мына 6,30дуктарды көргөзөйүн силерге. Да. 13 000ден жогору. Баалары ар кандай. Кем? Ал мен кыланжыга чыгам. Булар канча метрликтер, аба? Мына коридорго, мектептерге 2,90дуктар. 2,90. 2,90дук, 1,20, 1,10дук болот. Мектептерге даярдап атабыз азыр ушуну. Заказ бар. 5,90, основной мектептерге 5,90 менен бир ширинасы 1,20, 1,10, 1 метрликтер, анан 29дар кетет. И 6,30дуктар кетет мектептерге. Ошолорго даярданып атабыз, азыр заказ бар. Ошолор алып кетет. Мына бир нерсени сурайын, аба, сизденчи, ишин эмнеге мынандай кылып коюшат? Бул жерде бул тештин кылганы. Биринчиден, бетон эконом болот. Экинчиден, ысык сууну кармайт. А, бул аба болот да. Абаны кармайт, баягы муздабаш үчүнчү ысык сууну кармайт. Экинчи, звукоизоляция дейт. Баягы үстүндөгү баскан астыңкы угулбаш үчүн. А, аны дагы кармайт бул. Аны да кармайт, ошон үчүн. Үч түрлүү функцияны аткарат бул. Эми түшүндүм, туугандар. Үч түрлүү функцияны аткарат. Плиталар, живи бетондун ишкерлиги ушундай, туугандар. Ар кандай түрүнөн заказ берсеңиздер болот. Номерди камтыйбыз албеттечи. Баарын чагылдырдыкпы? Ооба. Көрдүк да эми баарын. Ооба, баардыгын көрдүк. 6,30га чейин заказ бере бересиздер. Булар мектепке кетип атат экен, тетиги сиздер көргөндөрчү. Мына ушундай номерди жазып коебуз экранга. Чалып сүйлөшөсүздөр. Өзгөчө мекендештер, замандаштар сурадыңыздар эле мынакей. Ыраазы болуңуздар, биз кайттык.